Музейге баратабыз, боз үй тигилген музейге. Ошол жакта иш чарага баратабыз. Боз үйдүн ачылыш аземине баратабыз. Гамбург аябай жакшы шаар экен, чоң. Жолдору таптаза, машиналары тыкан жерге токтотулган, бүт баары. Маданият аябай жакшы экен. Маданияты, Мисалы, бизге элдеринин салыштырмалуу достугу, эми мындай учурашкандары, алдыга кеткен күлүп маданият. тургандары аябай жакшы экен. Хорошо. Мына мен азыр жолдомун, баратам. Хорошо. Алымбай Жумагулов жубайы Динар Турдакунова менен ат башыдан жээни Айзада Акбекованын чакыруусу менен Германияга чоң миссияны аркалоо үчүн келишкен. Бул үй бүлө бүгүн Гамбургда мекенин сагынып жүргөн кыргызстандыктар үчүн чоң майрам тартуулайт. Европадагы эң чоң музейлердин бири болгон Ротенбаумдагы дүйнөлүк маданият жана искусствого арналган музейде «Боз үй бүгүнкү күндөрдө жаңы көчмөн дизайны» аталышындагы көргөзмө өткөнү жатат. Иш чаранын көркүн Турду Кыдырбаева апабыздын боз үйү ачат. Бул боз үйдү Турду апабыз көзү тирүү кезинде 2017-жылы Гамбургдагы музейге белекке берген. Кайда калбаган, көзүм жумулуп калса, бул деле калат да, тиги деле калат да деген ойго түштүм да. Ушу мабыреки келаткан өспүрүмдөр таанысын, ошолордун балдары таанып турсун. Ай, эй, биздин апалар арзан эмес турбайбы, ушуну жасаганбы деп билсин деп атам балдары. Боз үйдү Германияга алып келүүнү небереси Айзада Акбекова колго алган. Бул сүрөттөр 1984-жылы тартылган. Андан Айзада Акбекова менен таенеси Турду Кыдырбаеваны, таятасы Бейшебай Жумагуловду көрүүгө болот. Бул жылы Босого жайлоосунда Төлөмүш Океевдин «Ак илбирстин тукуму» киносу тартылган. Турду апабыздын боз үйү, чебердин жасаган буюмдары кинонун көркүн ачкан. Буга баарыбыздын эле колубуз тийген. Мынтип оюусун биринчи жамап алып, анан андан кийин кайра могуларын кайра бастырыш керек башка жип менен. Могуларын түйүшүп, могу чачыларын жасашып, буну болсо апам өзү, могуну апам өзү соккон өрмөктөр. Терип соккон да. Терип соккон өрмөктөр. Бияк бети дагы, тияк бети дагы окшош, эки бети бирдей да. Могунун дагы эки бети бирдей. Эмне десем, могу чачыларына колубуз тийип жасашканбыз. Могунун апам эмесин, тиги жүнүн ийирип боеп берген, мен түйгөм могу чачысын айланта. Мына мында тыштарын атайын ушундай боз кылып терип соккон да, күндөн оңуп кетет да бул. Ошон үчүн атайын тышындагыларды боз кылып согушкан. Бул боз үйдү 2017-жылы алып кеткен. Анан ошондон бери музейде сакталып туруп, музейлерди көп издешиптир. Айзада көп жерден издеп, анан акыры ушуга токтолуп, ушуга батат экен, залына мындай туура келгидей. Анда апам бар болчу, көзү тирүү болчу, өзү келип тигип берип кеткен. Анда биз келе албай калдык эле. Мына быйыл өздөрү барып чакырып келишти, чакыруу берип. Анан келип тигип иш чарасын өткөрөлү деп атабыз. Салафанда сакталуу экен, ар бир ук оролуу экен, ар бир моундай боолору өз өзүнчө жазылып, кийиздери өз өзүнчө жазылып, анан салафанга салып коюптур. Эч кандай чаң, эч кандай күбө, эчтеке жок экен, эч мындай сакталышына биз ыраазы болдук. Wir sind ein großes Museum und die Биздин музей Европадагы ири музейлердин катарынан кирет жана ар тармактагы бөлүмдөрдөн турат. Мисалы, мен куратор катары илим изилдейм, ал эми кесиптештерим атайын толук кандуу музейдеги баалуу экспонаттарды сактоо, кайсы материалга кандай кам көрүү керек экендигин профессионалдык деңгээлде билген билимдүү адамдар. Буга кошумча биздин музей этнографиялык коллекцияларды, демек, далай тарыхты басып өткөн баалуу экспонаттар болгондуктан, биздин башкы фокус материалды жогорку сапатта сактоо менен эле анын тарыхый баалуулугу мезгилдин өтүшү менен анын маанисинин өзгөрүп турушун дагы абдан эске алабыз. Турду апабыздын тилеги орундалып жатат деп айта алсак болот. Себеби боз үйдү көрүүгө Германияда жашаган кыргыздар бала чакасы менен келишти. Сиздин неберелериңиз. Кыргыз жайлоосун элестетсеңиздер, тоолордон бийик түшкөндөгү жапжашыл жайлоо, анан жумурткадай тизилген ак өргөлөр. Менин балалыгымда ушу бир ушул кино тартылып атканда, 83-жылы тартылган экен, ошондо чала була эсимде бар. Азыркыга чейин кайсы бир майрамдарды өткөрбөйлү, кичинекей бала чуркап жүрсө, мен абдан сүйүнөм да. Ошонун эсимде ушул бир кыргыз маданияты, кыргыз нерсеси канымда калдыбы депчи. Мына ошол фильмден баягы көрүп, и үй ушундай болот турбайбы, ушундай баалуулук болот турбайбы, тарыхыбыз ушул болот турбайбы деп, менин бала чагым мына ушундай жомоктогудай жайлоолордо, ушундай кооз боз үйлөрдө өттү да. Эмнеге Германияга, эмне үчүн музейге деп сураганда, биз ошол кайсы жерге алып барып койсок, Кыргызстандан да тышкары боз үйдү кайсы жерге дагы көргөзмө көрсөтсөк деп абдан көпкө музейлерди издедик. Ошолордун арасынан бизге Гамбург шаарындагы ушул Ротенбаум этнографиялык, Европадагы эң чоң музейлердин бири кучагын жайып, бизди ушундай боз үйдү ушунчалык татынакай асырап, өпөлөп, кийизге эч кандай бир зыян келтирбей, жыгачын бирден карап, ушундай аздектеп алышты. Биз буга чексиз ыраазыбыз. Биздин апабыз Турду жана анын болгон үй бүлөсү, Жумагулов Бейшебайдын үй бүлөсү, анын уулу бул жерде Жумагулов Алтынбай тайкем отурат, жеңем Динара отурат. Мына ошолордун баары ушул бүтү ушул Германияга, Гамбургка эле эмес, бүт дүйнө жүзүндөгү адамзатка ушундай бир өнөр бар экенин мындай бир белек кылып, артында бир мурас кылып калтырып кетти десек жарашат. Музыка. Es freut mich sehr, Sie heute Баарыңыздарды бүгүнкү заманбап көчмөн дизайны көргөзмөсүнүн ачылышына, Дүйнөлүк маданияттар жана искусство музейге келгениңиздер үчүн абдан кубануу менен кош келиңиздер демекчимин. 2017-жылы ушул музейдин директору катары кызмат өтөп жаткандагы эң алгачкы чоң көлөмдүү музейдин чоң залын толтуруп, көрккө бөлөгөн кыргыз ак өргөсү, колунан көрү төгүлгөн Турду Кыдырбаеванын өз колу менен баалуу эмгегин белекке берди. Ушунчалык көркөм, жалаң кол эмгек менен жасалган керемет ак өргө биздин музейге ишеним артылып, мурас катары берилгендиги менен жана дагы ага кошумча болуп жалпы кыргыз кол өнөрчүлүгү жөнүндөгү баа жеткис маалыматтар, өнөр таалими, интенсивдүү пикир алмашуулар, координация жана уюштуруучулук жумуштары Турду айымдын, анын үй бүлөсүнүн жардамы менен ишке ашты. Гамбургка чебер айымдын катышуусу менен боз үй тигүү үчүн түп көтөрө колдоп келген кыргыз диаспорасынын эмгеги зор. Көчмөндөрдүн эң чоң дүйнөдөгү эң чоң эпосу бар, Манас деп аталат. Бул жерде көчмөндөрдүн жашоо образы, алардын дүйнөгө болгон көз карашы, философиясы көргөзүлгөн. Бул немис тилинде кыска варианты. Музей үчүн ушуну мен Das ist eine gekürzte als Geschenk. Биздин баардык ардактуу коноктор, бүгүн биз сиздерге кичинекей музыкалык номер даярдап келдик. Бизде кыргызда айтабыз, башкасын коюп, Манасты айт дейт. Бүгүн Манасты даназалоочу күн болуп турат. Биз кыргыз боз үйүбүз, кыргыз баалуулуктар менен абдан сыймыктанабыз. Анан бизге ушул Европанын баардык бурчунан студенттери келип, өздөрүнүн таланттарын көрсөтүп беришмекчи. Ошол кездер Манас жетиге жашы. Мунун койгон аты чоң жинди, болбой жап-жаш баланын шер экенин ким билди? Балача чуркап шашкан жок, 5ке чыга келгенде бересен Манас баскан жок. Чыга жашка чыга келгенде мунун аты чоң жинди. Келгенде кымбатым Манастын көлү көрүнүп калган кез экен. Кыйноого түшүп кыргыздар бөлүнүп калган кез экен. Көпкө төйдүм келмеди, каммак кытай манжуга табатып салган кез экен. Эр Манас тартып 40 жылга кирип барганда агам кошой ордунан турбаган карачы. Аста Манас барганда атасын көргөн баландай ыйлаган карачы. Ошондон акырын сүйлөп бек таштайт, андай гүлүм укчуна деп баштайт. Сенин атаң эр Манас, уулу шер Манас. Атаңың ак кийгенде, айгыр жолго киргенде, акыл атын мингенде, сүйлөп тикке тура албай, жүрөгү чыгып кабынан, дүйнөдө тамсыз жок жүрөгүнүн канынан. Ошол коргоп өлчү кыргыздын ажалдын колуна кол жеткизбей ким болуп, алар коргогон элине жосунан. Делегей кетпегиз жерди кыргыздын өзөгүн берген өлбөсө, мууну мери сонун кыргыздын. Дагы жеттим, угуп ал, сенин атаң кан Манас, сенин атаң кан Манас. Таңайга кирип кайрылган, катарлаш жүргөн чоронун далайынан айрылган. Бир четинен толкундандым, бир четинен аябай сүйүнүп атам, анткени кыргыздардын үрп адат салттарын, баардык нерсени көргөзүү биз үчүн эң чоң сыймык да. Бул жакта Au pair деген программа, ошол программа менен 6 айдын жүзү болду. Ошол азыркы учурда ошол программа менен жүрөм. Кудайым буюрса, эмки жылы 2024 30-июнда ал визам бүтөт, анан ары окууга тапшырайын деген ниетте, аракетте жүрөм, буюрса. Өмүр сени сактап келемин. Алыс кетсең да, алыска кетсең да, сагынасың ыйык мекениңди. Wird viel dokumentiert, vor allem in der Restaurierung. Und darum haben wir uns jetzt erlaubt, vom Aufbau, den wir gemeinsam mit euch, mit der Bosnia erleben durften, Жакан концерттен кийин көргөзмөнүн ачылышы болуп, кыргыздар чет элдик коноктордун кызыккан суроолоруна жооп беришти. Сезимдер абдан жакшы, аралаш, абдан мындай жөнөкөй сөздөр менен түшүндүрө албайсың. Эмне дегенде, ушундай биз тээти ата бабаларыбыз жашап келген үйдү ушул азыр эми көрүп жатышат. Боз үй түргөндө абдан азыр мындай сыймыктануу бир сезимдер болуп атат. Мындай өзүбүз кыргыз болуп, анан ошо Европада биздин боз үйүбүз да турса, абдан сыймыктануу гана го дейм. Сыймыктанып, анан жөн гана жыргап жатам. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай толкундандык. Биз үчүн өтө сыймык. Биз ошо алыс жолго карабастан, кыргызды таанытыш үчүн, кыргыздын культурасын көргөзүш үчүн биз канча алыс болсо дагы, биз келгенге даярбыз ар дайым. Кызым Германиядан окууну бүтүп, ушу Гамбургда жашайт. Андан кийин уулум дагы au pair болуп келип, бир жыл болду. Ал да окуусун ушул жерден улантсам деп атат. Ошол кызым менен уулумдун ушул фестивалга чакыруусу боюнча келип калдык. Биз күн балдарыбыз, нурдан жаралганбыз. Тетиги Тынч океандан ушу Рейнге чейин көчмөндөр менен чогуу ушул биздин ата журтубуз болуп эсептелет. Бул боз үй деген эмне? Журт деп атпайбы? Ата журт. Ich bin Leon, meine Frau Кыргыз эли боз үйдө кандай жашаган? Деги эле көчмөн жашоо образы менен таанышуу өтө кызыктуу болду. Бул боз үй деген абдан бийик даражалуу, люкс боз үй, коноктор үчүн арналган ак өргө экен да. Деги эле боз үй кантип жасалат, кантип тигилет, анын бай тарыхы, баарын таанып билүү өтө кызыктуу болду. Ушунчалык көп эмгекти талап кылып, көп түйшүк менен жасалыптыр. Ich habe von einem Freund davon gehört. Бул боз үй жөнүндө угуп жүргөм, гезиттен дагы көрүп калдым. Мага выставка абдан жакты, абдан кызыктуу болду. Айрыкча кыргыз бийи, музыкасы, өзгөчө ырлары абдан жакты. Чыныгы боз үйдү көрүп, абдан таасирлендим. Ja, ich kann mich da nur anschließen und Айткандарга толугу менен кошулам. Экспонаттарды, боз үйдү көрүү, анын канчалык чоң, кооз экенин сезүү башкача таасир калтырды. Бул жердеги бүгүнкү келген адамдар менен таанышуу, баарлашуу абдан эсте калды. Sehr cool. Ja. Бүгүн көчмөн жашоо, көчмөнчү ой жүгүртүү жоголгон жок, тескерисинче, ал кайра келип олтурат. Көчмөнчү ой жүгүртүү, көчмөнчү жашоо деген эмне? Бул жолборстун жеми жолунда дегендей, көчмөн бул барган жеринен өзүн өзү багып кеткен, барган жерине көнүп кеткен, интеграция, адаптация болгон, ушундай икем, мобилдүү адамдар болушкан. Бүгүн ошондой адамдардын заманы келип атат. Цифровизация чек араларды жоготту, миңдеген километр аралыктарды жакындатты. Мына ушундай убакта жаңы экономика, цифралык экономика пайда болуп атат. Бул заманда азыр жаңы профессиялар пайда болот: айтишниктер, ошол эле артисттер, ошол эле окумуштуулар, ошол эле художниктер жана башка толгон токой профессиялар бүгүн бир жерге байланбай калды. Алардын окурмандары, көрөрмандары, кардарлары бүткүл дүйнөдө бар. Демек, көчмөн жашоо образы кайра келип отурат. Бул уникалдуу конструкция. Азыркы заманбап үйлөрдү бириктирген анын фундаменти, ал жерде болот, а боз үйдү бириктирген бул анын түндүгү үстүндө. Эгер түндүктү алып койсоң, бул 40 жакты карап кулап калат. Бул орусча айтканда совершенная конструкция, идеалдуу, эч ашыкчасы жок. Көчмөндөр империя куруп, мобилдүү болгонго мына ушул боз үй дагы чоң мындай шарт түзүп берген. Ошон үчүн мен жана боз үй кыргыздын жашоо образын берет дегенде, бүгүн биздин мамлекетибиздин символдорунун бири болгон желекте дагы түндүк турат. Ала тоонун ар жагында. Германияда окуп иштеген кыргыз жаштары кыз жигит жарышы болгон Сармерден уюштура калышты. Кыргыз ырлары аткарылып, комуз чертилип, боз үйдө Манас да айтылды. Жаман экен кыздар, ай. Албаттарын жоготушуп, бизден көрүп жатышат. Ай, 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 жаман экен балдар, ай, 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 жаман экен балдар, ай. Бул күндөрү музей өзгөчө шаңга бөлөндү. Программист Айзада Акбекованы сиз билесиз да. Али Токтокуновдун «Миллиардер компаниядагы Айзаданын кланы» аталышындагы берүүсүндө анын Германияга карай жолу кеңири баяндалат. Акбекова журтташтардын башын бириктирген саамалыктардын башында турат. Ал Гамбургдагы көргөзмөгө айлап даярданган. А бул костюмдарды сиз Кыргызстандан алып келгенсизби? Ооба. Канча костюм алып келгенсиз? Жылга алып келе берип, мен тамашалап калам, аябай көп. Анткени биз мындан тышкары дагы аябагандай кыргыз темасына, Кыргызстан темасына байланыштуу, мисалы, чоң айти компанияларда же болбосо ушундай бир диаспоранын ичиндеги бир иш чараларда кийип калабыз. Ошон үчүн биздин кийимдер абдан татынакай, кооз, мындай элдин көңүлүн дагы аябай бурдуруп, биздин шайыр жүргөн кыздарыбызга, уулдарыбызга абдан жарашат. Ошон үчүн баягы жылына алып келип отуруп, мен ойлойм, бир көргөзмөгө дагы даяр болуп калдык окшойт. Иш чара 2 күн болду. Үй бүлөбүздүн жалпысын айтайынчы, негизи бул мага берилди деп айтылганы, бул документалдык нерсе болду да. Анткени кыргыз жаранынан баягы боз үйдү алып келиш юридикалык ушундай иш кагаздар үчүн абдан керектүү бир позиция болду. Бул иштерде Гүлжан Сайдылкан эженин ролу чоң. Ошол дагы абдан чоң кеңештерди берип, логистикалык жагынан жардам берген. Бул үчүн Гүлжан эжеге абдан ыраазычылык билдирем. Гүлжан Сайдылкан эже, анан Кадыр Сайдылкандар абдан жардам беришкен бул жагынан. Анан ошол бияка боз үй келгенден кийин, баягы документтерди тууралап келгенден кийин, баары бир эми түбүбүз баары кыргыз болуп атат, бияка алып келдик, 20 жыл жашадык деп атпайбызбы. Анан албетте, боз үй кайсы жерде болсо, ошол менин. Төркүнүмдөй сезилип калды да. Ошол жүрөгүм ушул жакта согуп турат да. Мындай бир өзүм тээ түштүк Германиянын түштүгүндө жашасам дагы, Хайдельберг деген керемет шаарда жашасам дагы, баары бир деле ошол Гамбургду ошо жылына бир же эки жолу сөзсүз келип кетким келе берет. Ошол боз үй коюлбай турганда деле, кылчактап элечи мындай бир. Анан мен ойлойм, бул жердеги ошо өсүп келе жаткан муунга мына биздин ушундай боз үйүбүз болгон, ушундай сонун жерде турат, ушундай жерде тигилип коюлган деп. Айрыкча ушул жылы мына, анан мына келе жаткан жылы, 24-жылдын ноябрына чейин баардык кыргыздарда деги эле боз үй маданиятын көрөйүн деген адамдарга бир укмуштуудай мүмкүнчүлүк ачылды да. Кыргызстанга учуп барганга мүмкүнчүлүгү жок, бирок ушуну көрөм дегендергечи. Бул анткени чындап татынакай тигилген ак өргө болду да. Мен тайэнем жөнүндө китеп жазайын деп жүрөм, эскерүү, баягы атайын эскермелерим да бар. Эми ал киши турган турпаты менен ушунчалык мындай бир баардык тараптан энциклопедиядай сезиле берчү да магачы. Анан бирок өзгөчө нерсеси бул эрктүүлүк, кажыбастык. Анан могу дымагын жоготчу эмес да, бирок ал дагы, бирок орчундуу дымак болчу да, жөн эле бир көктөн түшкөн эмес мындай. Анткени колунан келет экен да, ошончо бай дүйнөсү бар экен да. Мына могу боз үйдү караңызчы, бул бир эле мисал да. Мындай боз үйдүн сегизи турду да. Андан сырткары үй бүлө, андан сырткары сегиз баланы чоңойтуу, андан сырткары толтура казан аяк, урук тууган, куда журт, куда сөөк, туугандын баарын күтүп алуу, бул укмуш эле эмгек да. Эл менен катыша билүү, эл менен сүйлөшө билүү, ошол эле аял затына тиешелүү кийине билүү, өзүн өзү алып жүрүүсү. Ошо мен апам, ошо апам деп койчумун, тайэнем каза болгондо ошо «Шанель жыттанган байбиче өтүп кетти» деп ошо эскеришет эле да. Аябай өзүн ушунчалык мындай кыргыз аял затынын мен үчүн бир үлгүсү болчу. Ja. Келсе, hat man das gemacht? Биринчи могу жерин кылалы. Man next. Ja. Үчүнчү күнү музейдин кызматкерлери үчүн Динар Турдакунова менен кызы Назира Жумагулова кийиз шууру боюнча чеберчилик көрсөттү. Биринчи сууга салып кайнатып, анан андан кийин кийизди салыш керек оң бетинен. Оң бетине салыш керек кийизди. Боз үй Гамбургдагы музейде бир жыл бою көргөзмөдө турат. Германиянын бул шаары туристтер арасында да абдан популярдуу. Кыргыз маданияты менен эми жүздөгөн чет элдик таанышып, ал эми кыргызстандыктар болсо мекенди сагынганда келип, сагынычын таркатып турары талашсыз.